Салам алейкум, достор! Билерман квиз интеллектуалдык оюну Ошто. Суроо мындай болду, мынакей суроо. Силерге да суроону көрсөтөйүнчү. Курбандык чалыш үчүн төрт шартка ээ болуш керек адам, анын бири кайсы деген суроо мына. Мындай. Акыркы суроо, акыркы суроо. Кызым менен тең болуп атат деп ойлойм. Ошо, бирок боюм кичине деген нерсе. Басышың башкача дейм? Туура жооп болуп берет. Басышы башкача го. Орусчасын жазып койдук. Кыргызчасы барбы? Так. Акыркы суроо, акыркы суроо. Акыркы суроо. Бар бол, ойлоңула, ойлоңула. Акыркы суроо. Акыркы суроо. Акыркы суроо. Силер кайсы команда? Жакшы эле болуп атабы? Убакыт бар, 15 мүнөттөй убакыт бар. И 15 секундда дегеним. Табышмак. Бүгүн атыңар да башкача, Маанайыбыз да. Сал чарчагандайсыңар что-то. Болеем. Аллах шыпа берсин. Мынакей, монтип баклажкаларды коюп алыптыр булар. Күчтүү жерден барбы?